Үчүнчү бөлүм. Пайгамбарыбыздын 12 жашынан 38 жашына чейинки жашоосу. Пайгамбарыбыздын абасы менен Шамга барышы. Ааламдын сыймыгы 12 жашка кадам таштаган. Урук туугандарынын арасында өзгөчө тулку бойго жана келбетке ээ. Жүзүнөн төгөрөккө нур чачылат. Жүрөгү, жан дүйнөсү тынчтыкка бөлөнгөн. Аны өз карамагында бапестеп жаткан Абу Талип ошол убакта жетишсиз көр оокаттын айынан түйшүк тартып жүргөн эле. Ошондуктан соода сатык менен алек болууга өзүн мажбур сезет. Мына ушул максатта ошол жылы даярдалып жаткан Курайыштын кезектеги кербенчилерине кошулуп, Шамга барып келүүнү чечет. Ошентип жолго чыгууга даярдыктар көрүлө баштайт. Мунун баары пайгамбарыбыздын көз алдында болуп жаткан эле. Андыктан өз атасындай болгон Абу Талиптен бир топ убакытка узак калганы турат. Бирок ал буга кантип чыдамак? Бир нече жыл мурун өз атасы Абдуллах менен апасы Амина да дал ушундай сапарда жүрүп, бул дүйнө менен кош айтышкан эле. Эми мынтип ишенген тиреги Абу Талип да бир топ убакытка машакаттуу сапарга аттанып жатат. Мындай айрылууга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын назик жүрөгү кантип туруштук бермек? Абу Талип сыяктуу үйдүн башка мүчөлөрү да жолдун машакаттуу болоорун билип, пайгамбарыбыздын башына бир жаман нерсе келбесин деген максатта анын кошо баруусун каалашкан жок. Бирок ааламдын мырзасы абасы менен бирге кетүүнү катуу эңсеп жатты. Бир нече күн унчукпай муңдуу жүрдү дагы, акыры Абу Талипке барып, ичиндеги санаасын төгөт. Кусалуу муңайым үнү менен мынтип айтуудан өзүн кармай албады: «Айланайын, абаке, мени кай жерге, кимге таштап кетип жатасыз? Бул жакта атам же апам болбосо». Бул сөздөрүн көз жаштары коштогон аалам сыймыгынын муңкануусуна аны жанындай көргөн абасы эле эмес, эң таш боорлор дагы чыдай алмак эмес. Абу Талип пайгамбарыбыздын мындай суранычына мээрими төгүлө дароо чечимин өзгөрттү. Болду, ааламдын мырзасы абасы менен бирге жолго чыгат. Пайгамбарыбыз да кубанычтан жүзү өзгөрүлө жылмайып, көңүлү шатка бөлөнүп, дароо даярданууга киришет. Ошентип баардык даярдыктар көрүлүп, Абу Талип пайгамбарыбыз менен чогуу кербенге кошулуп жолго чыгышты. Кербен бир калыпта жүрүп олтуруп, кыр кыр чөлдөрдү ашып, акыры Бусра деген жерге келип жетти. Бусра Шам менен Куддус арасында жайгашкан, суусу мол, бак дарактар менен курчалган шаарча эле. Кечил Бахиранын көргөнү жана аныктоосу. Бул аймакка жакын жердеги бир монастырда Бахира аттуу бир кечил жашачу. Ал христиандардын белгилүү аалымдарынын бири болчу. Анткени анын монастырында белгилүү бир китеп бар эле. Баардык христиан аалымдары ошол китепти окушуп, аалымдык даражага жетишип, буга чейинки бүт христиандардын улуктары дагы ушул китептен пайдаланып келишкен болчу. Курайыштардын кербени адаттагыдай бул жолу да Бахира турган монастырга жакын бир жерге өргүп калышат. Таң калыштуусу, жыл сайын келген кербендерге бир да көңүл буруп койбогон Бахира бул жолкусунда кербенчилерди таң калтыра тосуп алып, аларга көңүл буруп, жылуу маанайда мамиле жасайт. Жада калса аларды сый тамак менен сыйлайт. Кербенчилер аң таң болушуп, эч нерсеге түшүнө албай калышат. Кызык, Бахира эмнеге мындай кылып жатат? Жыл сайын келишкенде аларды карап да койбойт эле го. Бирок мунун себеби өтө олуттуу эле. Бахира кербенчилерди көрүп, буга чейин эч болуп көрбөгөн таң калыштуу бир шумдукка күбө болгон. Ал монастырдын маңдайынан тээ алыстан кыбырап келе жаткан кербенге көз чаптырып жатып, алардын үстүнөн бир булут таң калыштуу түрдө эч артта калбай ээрчип, кошо жылып келе жатканын көрөт. Кербен жакындап келип, Бахирага жакын жердеги бир дарактын түбүнө эс алганы токтойт. Караса, жанагы булут да алардын үстүнөн токтоп, калкалап туруп калат. Жада калса, дарактын жалбырактары дагы жан киргендей биригишип, кербенчилердин арасындагы бир нурдуу баланын үстүнөн ийилишип, күн ысыгынан тосуп, көлөкөлөп турушат. Мындай нерсеге таң калган Бахира Меккеден келген соода кербенинин жанына барып: «Эй, Курайш уулдары, силерге атайын сый тамак даярдадым. Бул зыяпатыма карыяң да, жашың да, улугуң да, кулуң да, баарыңар келгиле», – деди. Бахиранын мындай күтүлбөгөн абалына таң калышкан кербенчилер: «Эй, Бахира, биз жыл сайын келгенибизде сен бизге эч көңүл бурчу эмес элең. Бул жолкусунда бизди сый тамакка чакырып жатасың, мунун сыры эмнеде?» – деп сурашты. Бахира сырын ачык айтпастан: «Ооба, туура айтасыңар, мен мындай кылчу эмесмин. Бирок кантсе да силер менин коногумсуңар, ошондуктан силерди сыйлайын деп чечтим. Анда кана эмесе, жүргүлө», – деди. Кербенчилер бул жылуу сөздөргө ордуларынан туруп, сый тамакка кирип, дасторконго олтурушат. Бирок арасында бирөө жок эле. Ал Бахира издеген ааламдын мырзасы. Жашы эң кичүү болгондуктан, кербендин оокаттарына көз болуп туруу үчүн сыртта калган. Бахира кербенчилерди дагы бир жакшылап карап чыкты. Бирок ал издеген нурдуу жүз аттиң араларында жок болчу. «Араңардан тамакка кирбей калган сыртта бирөө барбы?» – деп сурайт. Кербенчилер: «Жок, сенин чакырууңду кабыл алып, баарыбыз кирдик. Болгону сыртта бир жаш бала калды, оокаттарыбызга көз болуп турсун», – деп жооп беришет. Мурунку түшкөн ыйык китептерди изилдеп чыгып, келе турган эң акыркы пайгамбардын белгилерин, өзгөчөлүктөрүн жакшылап үйрөнгөн Бахира анын да келишин суранат. Дасторкондогулардын бирөөсү сыртка чыгып, пайгамбарыбызды алып келет. Бахира пайгамбарыбызга тигиле карап, анын басышына, нурдуу жүзүнө, тамак ичүүсүнө, айтор баарына байкоо салат. Бахира издегенин таап, максатына жеткен эле. Анткени абдан дыккаттуулук менен байкоо салган бул нурдуу баланын ар бир абалы, кыймыл аракети жанындагы китепте жазылган сыпаттарга так эле дал келген болчу. Тамак ичилип бүтүп, кербенчилер аяк башын жыйышып, сыртка чыкканы жатканда, Бахира акырын пайгамбарыбыздын жанына келип, кулагына ийилип: «Мени жакшылап ук, Лат жана Узза урматына менин суроолорума жооп бер», – деди. Пайгамбарыбыздын нурдуу жүзүнөн дароо жийиркенгени байкалып, кабагы бүркөлө: «Лат жана Уззанын атынан менден эч нерсе сурабаңыз. Аллахка ант ичем, мен алардан жийиркенгендей башка эч нерседен жийиркенбеймин», – деди. Бахира бул жоопту угуп, өзүн ыңгайсыз сезип, кайра сөзүн оңдоп: «Макул, андай болсо, Аллахтын урматына берген суроолорума жооп бер», – деди. Пайгамбарыбыз: «Макул, каалаган сурооңду сура», – дегенден кийин бир канча суроо берет. Нурдуу баланын берген жооптору Бахираны дагы да таң калтырат. Себеби анын акыркы келе турган пайгамбар тууралуу билгендерине толук дал келип жатты. Акырында пайгамбарыбыздын далысын ачып карап, пайгамбарлык мөөрүн көрдү. Мына эми Бахира шек күмөнсүз бул бала аалам күтүп жаткан улуу пайгамбар экенине көзү жетти. Кечил Бахира жана Абу Талиб обочодо. Бахира өз көзү менен көргөн мындай чоң ачылыштан кийин толкундануу ичинде Абу Талибтин жанына келип, мынтип сурайт: «Бул бала сага ким болот?» «Балам болот». «Жок, ал сенин балаң эмес. Бул баланын атасы азыр тирүү эмес болушу керек». «Ооба, туура айтасың, ал менин өз уулум эмес, иним». «Болуптур, атасына эмне болгон?» «Апасы бул балага кош бойлуу кезинде каза болгон». «Ооба, туура айттың». Бахира үчүн эми баары ап ачык. Айкын эле. Эң акырында абасына олуттуу карап, мындай ынсаптуу кеңештерин берди: «Бул иниңди тезинен үйүңө кайра алып кет, аны кекчил жөөттөрдөн корго. Аллахка ант, эгер жөөттөр бул баланы көрүп, мен көргөн, билген нерселерди билип алышса, анда ага чоң зулумдук кылышаары шексиз. Анткени бул иниң келечекте улуу даражанын жана улуу даңктын ээси болот. Аны бул жерде алып жүрбө, дароо алып кет». Бахиранын бул кеңешинин маанилүүлүгүн түшүнгөн Абу Талип кербен менен алып келген буюмдарын ошол жерде эле сатты дагы, дароо сүйүктүү инисин алып, кайра Меккеге кайтты. Кечил Бахира сыяктуу башка бир топ христиан жана жөөт аалымдары пайгамбарыбыздын сыпаттарын өз китептеринен көрүшкөн жана «Ооба, китептерибизде араб Мухаммадтын сыпаттары жазылган» деп акыйкатты тастыкташкан. Бирок мындай тастыктоолоруна карабастан, алардын көпчүлүгү ислам динин кабыл алуудан куру калышкан. Ал эми исламды кабыл кылып, мусулман болгон аалымдардан төмөнкүлөрдү атап өтсөк болот: Абдуллах ибн Салам, Вахб ибн Мунаббих, Абу Ясир, Шамул, Асид жана Салаба бин Сайя, ибни Буньямин, Мухайрик, Кабул Ахбар, Дагатыр, ибни Натир, Жарут. Ыйык Куранда Аллах Таала жогоруда айтылган акыйкатты тааныган жана мусулман болгон аалымдар жөнүндө мындайча баяндайт: «Алар хакты, акыйкатты кабыл алууда текеберленишпейт. Пайгамбарга түшүрүлгөн Куранды уккан кезде, хакты таанышкандыктан көздөрү жашка толгонун көрөсүң. Анан алар: „О Раббибиз, биз ыйман келтирдик, эми бизди хакка күбөлүк бергендердин, мусулмандардын катарына жаза көр“ – дешет». Пайгамбарыбыздын жахилия доорунун жамандыктарынан алыс болуусу. Бахира менен болгон окуядан кийин Абу Талиб нур жүздүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга аябай катуу көңүл буруп, жанынан бир кадам да айрылбоо чечимине келет. Барган сайын «Бул иним келечекте өтө маанилүү жана улуу адам болот» деген ынанчы күчөп, пайгамбарыбыздын айтканын эки кылбай турганчалык даражада айланчыктап корголой баштайт. Эми пайгамбарыбыздын руху жана сырткы келбети жагынан жаркырап, теңдешсиз жигит болуп жетилген эле. Жүрөгүнүн, рухунун, айтор, жан дүйнөсүнүн бүткүл кооздугу сыртына ташып чыгып, сырткы келбетин дагы да сүйкүмдүү, сулуу кылып көрсөтүп турар эле. Чачы кара, узун бойлуу, кең далылуу жана жазы маңдай, бири бирине жакын коюу каштары капкара, узун кирпиктери көздөрүнүн жана капкара каректеринин дагы да көркүн ачып, жылуу жылмаюусу менен караштары аябай жагымдуу. Аллахтын тагдыры тээ эзелте аны адамзаттын пайгамбары кылып дайындаган эле. Мына ошондуктан да пайгамбарыбыз ар дайым Аллах Тааланын коргоосу алдында бапестелип, өмүрүнүн аягына чейин ошол убакта өкүм сүргөн ар кандай бутпарастык, алдамчылык, бузукулук жана адашкандык сыяктуу бүткүл ыплас, кир нерселерден жада калса ошол ахлаксыздардын кыпынчалык учкунунан дагы алыс болгон, буттардан аябай жийиркенчү, өмүрүндө бир жолу да аларга урмат көрсөткөн эмес. Ошол доорлордо курайш мушриктеринин бир адаты бар эле: ар жылы белгилүү бир күндөрдө Бувана аттуу буттун алдында чогулушуп, кечке дейре ошол жерде калышчу, чачтарын алдырып, курбандык чалышып, чоң жөрөлгө өткөрүшчү. Күндөрдүн биринде баардык курайыштар мына ошондой жөрөлгөгө даярданышат. Абу Талиб да эл катары үй бүлөсүн чогултуп, бул чоң жөрөлгөгө катышууга камданат. Пайгамбарыбыздын да даярдануусун айтат. Бирок пайгамбарыбыз үзүр айтып, буга жакындабайт. Пайгамбарыбыздын мындай жоругуна Абу Талиб менен эжелери аябай таң калышат. Атүгүл. Ачуулангандай болушат. Эки үч жолу айтып көндүрүүгө аракет кылышса дагы, Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам макул болбойт. Буга ачуулары келишкен урук туугандары: «Ушинтип кудайларыбыздан баш тарткандыгың үчүн башыңа бир бале келүүсүнөн коркуп жатабыз», – дешет. Муну менен тим болуп калбастан, абдан катуу кысмакка алышат. Айласы кеткен сүйүктүү пайгамбарыбыз бир гана Абу Талиб менен эжелеринин көңүлдөрү үчүн барууга аргасыз болот. Бирок буттун айланасына чогулган элдин жанына жетери менен нур жүздүү пайгамбарыбыздын көздөн кайым болгону байкалат. Бир аз убакыт өткөндөн кийин пайгамбарыбыз пайда болуп чыга келгенде, аны аябай аянычтуу, оор абалда көрүшөт. Жүзү купкуу болуп агарып, бир нерседен катуу корккондугу белгилүү эле. Дароо айланасына чогулушуп, үйпөлөктөшүп, Абу Талиб жана эжелери мынтип сурашат: «Сага эмне болду? Каяка бардың?» Пайгамбарыбыз мынтип жооп берди: «Мага бир жаман нерсе болуусунан корктум». «Аллах сага жамандык жолотпойт, сен жакшы мүнөздөргө ээ, өтө куттуу адамсың. Айт, айланайын, эмне көрдүң?» – деп ызылдаша сурашат. Пайгамбарыбыз мындай айтып берет: «Мен бул бутка жакындаганымда, ал жерде бою узун, ак кийимчен бир зат пайда болду да, мага: "Эй, Мухаммад, ары тур, эсиңде болсун, бул буттарга колуңду тийгизе көрбө", – деп бакырды». Ушул окуядан кийин Расулаллах саллаллаху алейхи вассалам эч качан буттарга жакындаган жок жана алардын эч бир мааракесине, жөрөлгөлөрүнө катышкан жок. Ырас, пайгамбарлык милдетин алаары менен колуна таухид байрагын кармап желбирете турган зат, албетте, балалыгында да, жаштыгында да таухид ишенимине терс келген ширктен, бутпарастыктан алыс жана таза өмүр өткөрөт. Мына ошентип, акылмандуу Аллах Таала өзүнүн жер бетине жибере турган эң акыркы пайгамбарын аябай бап эстеп өстүрүп, ар кандай жаман нерселерден оолак кылып, чоң милдетке даярдап жаткан эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мени Раббим тарбиялады, кандай гана сонун тарбиялады», – деген сөздөрү менен бул чындыкка ишарат кылган. Эч нерсеге карабастан, бул маселени батыштын ынсаптуу чыгыш таануучулары дагы четке кага алышкан эмес. Сэр Муир деген жазуучу өзүнүн «Мухаммадтын өмүр баяны» аттуу китебинде бул акыйкатты мындайча моюнга алат: «Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар жөнүндө чыгарган чыгармаларыбыздын баардыгы бир маселеде биригет. Ал да анын адеп ахлагынын тазалыгы жана жогорулугу». Төртүнчү Фижар согушу жана пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз 20 жашка толгон кезде төртүнчү Фижар согушу башталат. Исламга чейинки жахилия доорунда арабтарда кылмыштуулук, кандуу согуш, кан төгүү, ар кандай уруулук жана башаламандыктар биринин артынан бири уланып келе жаткан эле. Жүрөктөрү мууздап, таш боордукка малынып, мээримдүүлүктөн куру калган жана коомдук жашоодо укук акыйкаттан узак калган бир коомдун мындан башка колунан эмне келмек? Мухаррам, Раджаб, Зулкада жана Зулхиджа айлары арабтарда тээ илгертен бери ыйык айлар болуп саналып келген. Бул айларда ар кандай жаман иштерди жасоого, бирөөгө зулум кылууга жана кан төгүүгө тыюу салынган. Мына ошондуктан эл бул айларды арам айлар деп аташчу. Фижар согуштары дал ушул айлардын биринде болгондуктан жана эки тараптан тең бири биринин канын төгүп, көптөгөн зулумдуктарды жасашкандыктарын ушул ат менен атап коюшкан эле. Фижар согушу арабтарда төрт жолу болуп өткөн. Биринчи согуш чыкканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 10 жаштарда болгон. 9 жылга созулган жана канчалаган зулумдуктарды алып келген бул төрт согуш маанисиз, кичинекей эле себептерден улам чыккан. Биринчи Фижар согушунун башталышынын себеби бир араб Указ деген базарда узунунан жатып алып, «Арабтардын эң тазасы жана урматка татыктуусу менмин» деген сөзүнөн улам, аны уккан хавазин уруусунан бирөөсү муну өзүнө кемсинтүү деп кабыл алып, кылычын чыгарып,. Тигил арабты бутка бир чаап жарадар кылат. Анан экөө мушташып, эл чогулуп, Кинан жана Хавазин урууларынын арасында согуш чыгып кетет. Экинчиси кайра эле Указ базарында бир аялга тийишип, асыла коюнун айынан Курайш жана Хавазин урууларынын ортосунда согуш чыгат. Үчүнчүсү, Кинана уулдарынан бир киши Амир уулдарынан бирөөсүнө карызын төлөбөй, анын мөөнөтү узап кеткендиктен улам Кинана жана Хавазин урууларынын ортосунда согуш чыгат. Пайгамбарыбыз 20 жаш курагында катышкан төртүнчү Фижар согушу болсо, Курайш жана Кинана уулдары менен Кайсы Айлан урууларынын ортосунда болуп өтөт. Кинана уруусунан Барраз бин Кайс аттуу киши Кайсы Айлан, Хавазин уруусунан Урва аттуу кишини өлтүрүп койгонунан улам согуш чыгат. Курайштар Кинана уулдары менен шериктеш болгондуктан, бул согушка катышууга аргасыз болушат. Абу Талиб Указ базарында болуп өткөн бул согуш арам айында болуп жаткандыгы үчүн жана көптөгөн зулумдуктар, кан төгүүлөр болушун билип, ага катышуудан баш тартат. Бирок Курайш уруусунун улуктары такай кийлигишип, чыр салгандыктарынан согушка катышууга мажбур болот. Согуш учурунда Абу Талиб пайгамбарыбызды эки үч жолу ээрчитип алып чыккандыгы риваят кылынат. Бирок пайгамбарыбыз атылган душман окторун абасы Абу Талибке терип берүү менен гана чектелген. Согуштун оңой эле бүтө койбосун түшүнгөн эки тарап тең акыры бир жыйынтыкка келишип, макулдашууга аргасыз болушат. Ага ылайык, каза болгондордун саны такталып, кайсы тарап көбүрөөк киши жоготсо, каршы тарап аларга кун төлөп берүүгө милдеттүү болуп, согушту токтотушат. Тактоонун натыйжасында Кайсы Айлан уулдарынын өлгөндөрүнүн саны 20дай киши көбүрөөк болот. Кинана уулдары аларга кун төлөп беришет да, мына ошентип Пил окуясынан 20 жылдан кийин болуп өткөн бул кандуу согуш келишим менен аяктайт. Пайгамбарыбыз Хилфул Фудул тобунда. Пайгамбарыбыз 20 жашта. Эң акыркы Фижар согушунда көп киши каза таап, салгылашуу майданы канга булганган эле. Мунун айынан араб уруулары бири бирине болгон душмандыгы ого бетер күчөп, кичинекей эле себептен улам кан төгүп, бири бирине кол салышып, кайра согуш чыгып кете турган абалда эле. Меккеде башка жактан келген чоочундар үчүн аябай чоң коркунуч туулуп, жанына, малына жана намысына кол салынып, жөнөкөй эле көчөдө басуу өтө кооптуу абалга келген учур. Жергиликтүү калк каалаганын кылып, алдындагыны тиштеп, артындагыны тээп, каалаган жолоочунун оокатын тартып алып, алсыздар ар кандай зулумдарга дуушар болушуп, ар тарапта башаламандык өкүм сүргөн кез. Коомдогу мындай жапайы түркөй көрүнүшкө, албетте, бир чара көрүлүүсү керек эле. Адамдык сапатка жатпаган мындай жапайчылыкты токтотуу зарыл болчу. Бирок эмне кылса болот, кандай чарасы бар? Бул нерселер мындай зулумдуктардын алдында абийири азап чегип, коомдо канткенде бейпилчилик, тынччылык болоорун ойлогон намыстуулар үчүн чечилүүсү зарыл болгон маселелер эле. Забиттердин тартып алынган мал мүлкү. Сабыр кесесин толтурган акыркы окуя шаардын абройлуу эле адамдарынын бири Ас бин Вайл Йемендин Забит уруусунан келген бирөөнүн мал мүлкүнө кол салып, тартып алышы болду. Жаны кейип, ызаланган забиттик киши ар бир үйдүн эшигин такылдатып, канчалык жардам сурап жалбарса дагы, натыйжа чыкпайт. Айласы кеткен забиттик акыры Абу Кубайс дөбөсүнө чыгып, курайштарга кайрылып, кыйкырып, мал мүлкүнүн зордук зомбулук менен тартылып алынганын айтып, эл журтту жардамга чакырат. Бул чакырык коомдун мындай аянычтуу абалына кейип, бул жапайчылыктан кантип арылууну ойлоп отургандарды ойготуп, мындан ары бул зулумдуктарга чек коюуга жакшы шылтоо болот. Эл журт дароо чогулуп, бул маселени кантип чечүүнүн чарасын сүйлөшө башташат. Бул маселеде Меккенин эң абройлуу, урмат сыйлуу Улуктарын чогултууга эң алгачкы кадам таштаган пайгамбарыбыздын атасынын бир тууганы Зубайр эле. Натыйжада Хашим, Мутталип, Зухра, Асад, Харис, Тайым уулдарынын көпчүлүк башчылары жана өкүлдөрү Меккенин бай, кадыр барктуу жана эң улуу аксакалы деп эсептелген Абдуллах бин Жуданын үйүндө чогулушуп, Хилфул Фудул тобун түзүшөт. Жыйында көп сөздөр айтылып, кызуу талкуудан кийин чечилүүсү зарыл болгон төмөнкү жоболорду кабыл алышат. Биринчиси, мындан ары меккелик болобу, башка жактык болобу, зомбулукка дуушар болгон бир да кароосуз калтырылбайт. Экинчиси, мындан ары Меккеде зулумдукка жол берилбейт, заалымдардын көңүлүнө каралбайт жана мүмкүндүк берилбейт. Үчүнчүсү, зулумга дуушар болгон акысын кайтарып алганга чейин аларга колдоо көрсөтүлөт. Ошентип, узакка созулган кызуу талкуудан кийин жыйын тобунун мүчөлөрү бир чечимге келишип, бул маселелерди дайым аткарууга бекем убада беришет. Алардын чечими бекем эле, анткени шаардагы жапайчылыкты ушундай жол менен гана токтотуу мүмкүн болчу. Ал тургай берген убадаларын төмөнкүдөй ант менен бекемдешет: Деңиздерде бир тамчы суу калбай калганга чейин, Хира жана Сабир тоосу жер бетинен жок болуп кеткенге чейин, Каабада истилам ибадаты токтотулганга чейин бул берген убадабызда бекем болобуз. Истилам ибадаты дегенге бир аз түшүндүрмө: Каабаны айланып жатканда Хажарул Асвад ташына кол сүртүү же болбосо эл көптүгүнөн ташка жакындай албаса, турган жеринен саламдашуу ишаратын кылуу ибадаты токтотулганга чейин бул берген убадабызда бекем болобуз, дешти. Түзүлгөн бул топ Хилфул Фудул деп аталган. Анын себеби мындай түшүндүрүлөт: алар Меккеде болгон маалда Журхуми уруусунан Фазыл деген эки киши менен Катура уруусунан Фудайл деген киши шаарда эч бир зулумга жана кол салууга жол бербөө боюнча убада беришкен эле. Курайштын төбөлдөрү дагы мына ушуга окшогон себептерден улам биригип чечимге келишкендиктен, фазылдар окуясын унутпай эстеп жүрүш үчүн ушул топту Хилфул Фудул деп аташкан. Анын мааниси хилф — убада, фудул — жакшылыктар дегенди түшүндүрөт. Жыйналган топтун эң алгачкы иши йемендик кишинин соода сатык үчүн алып келген мал мүлктүн Ас бин Валиден кайтарып алынуусу болот. Сүйүктүү пайгамбарыбыз дагы жаш кезинен эле ар дайым жүрөгүн өйүп, көңүлүн чөктүргөн жийиркеничтүү жапайчылык, адашуу жана зулумдарды токтотууга өз салымын кошуу үчүн 20 жаш курагына карабастан абалары менен бирге бул жыйынга катышкан жана добушун оң чечимдерге колдонгон. Ырайымдуулуктун үлгүсү пайгамбарыбыз, албетте, пайгамбарлык менен милдеттендирилишинен мурун зулум көргөндөргө жардамга чуркап, мына ушуга багытталган аракеттерге көмөкчү болгон. Анткени ал сонун ахлакты толукташ максаты менен жөнөтүлгөн. Андыктан сонун ахлакка жардамчы болгон ар бир аракетке катышкан. Кийин ага пайгамбарлык милдети берилгенден кийин дагы жогоруда айтылган жыйындарга катышуудан алган ыраазычылыгын мына төмөнкү сөздөрү менен билдирет: Абдуллах бин Жуданын үйүндө чогулган жыйында мен да болдум. Ал жердеги убадага катышуу миңдеген. Кызыл төөлөргө ээ болуудан да сүйкүмдүү. Мени ушундай жыйынга азыр ислам доорунда да чакырышса, бармакмын. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын бул сөзү биздин заманыбыздагы бүткүл мусулмандар үчүн дагы эреже. Зулум менен адашуучулуктун ар түрүнө, ысымы менен формасы кандай гана болбосун, токтотууга аракет кылган топторго, жамааттарга жардам берүү. Пайгамбарыбыздын экинчи жолу Шамга баруусу. Мекке тургундарынын эң көп алек болгон иши соодагерчилик эле. Абу Талиб дагы бир топко чейин соода менен алек болуп жүрдү. Бирок кургакчылык мезгилдеринин жан кашайтуусунан, уруулар арасы согуштардын кайра кайра кайталануусунан жана үй бүлө мүчөлөрүнүн көп болуусу сыяктуу ар кандай себептерден улам, соода менен алек боло турган мал мүлкү жана күч кубаты калган эмес эле. Мына ошондуктан Абу Талиб эң акыркы жолу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен кошо Сирияга соода үчүн барып келгенден кийин, кайра барууга такыр мүмкүнчүлүгү болбоду. Меккеде колунан келген иштерди жасап, күн өткөрүп жатты. Меккеде Пайгамбарыбыздын туугандарынан колунда бар бир жесир аял бар эле, Хадича бинти Хувайлид. Ал өзүнүн байлыгы менен соода кербендерине шериктеш болчу. Пайгамбарыбыз 25 жаш курагына келип калган кезде, курайыштардан Шам жергесине жиберүү үчүн бир соода кербени даярдалып жаткан. Бул кербенде Азирети Хадичанын дагы кошкон бир топ мал мүлкү бар болчу. Азирети Хадича бул жолу да соода кербенин баштап баруу үчүн ишеничтүү киши издеп жаткан эле. Оор турмушта араң кыбырап, кыйынчылык ичинде күн көрүп жаткан Абу Талиб бул кабарды угат. Анын бул кабарды сүйүктүү Пайгамбарыбызга сунуштоодон башка аргасы жок эле. Дароо Пайгамбарыбызды чакырып, мынтип айтат: «Эй, бир тууганымдын уулу, көрүп атасың, колумда жараткан малым жок, алдан тайдым. Кургакчылык баарыбыздын айлабызды курутту. Соода кылууга шарт дагы, күч дагы, мүмкүнчүлүк дагы калган жок. Жакында Шамга бир кербен аттанганы жатат. Хувайлидтин кызы Хадича дагы бул кербенге мал мүлкүн кошуп, аларды баштап барууга бирөөлөрдү жиберет экен. Хадича соода менен алек болгон, байлыгы көп, берешен жана башкалардын дагы өз байлыгынан пайдалануусун каалаган жоомарт аял. Азыр бул маселеде ага сен сыяктуу таза, ишеничтүү жана жоопкерчиликти сезген киши керек. Эгер ага барып, бул маселени түшүндүрсөң, балким, башкалардан өзгөчөлүгүң жана дурустугуң үчүн сени тандаар». Муну айтып бүтүп, жүрөгүн өбүп турган кайгысын билдирип, сөзүн улайт: «Бир жагынан сени Шамга жибергим келбей турат. Жөөттөр сага бир зыян берүүсүнөн коркуп турам. Бирок айлам канча? Мындай кедей турмуштамын. Көрө оокатты камдоо боюнча ойго келген башка пикирим жок». Пайгамбарыбыз Абу Талибтин абалын толук түшүнүп, баарына ыраазы эле. «Абаке, кандай десең, ошондой болсун», — деп жооп берет. Азирети Хадича Пайгамбарыбыз тууралуу мурун көп жолу уккан, анын канчалаган ырайымдуулукка себеп болгондугун жана элде жок өзгөчө сапат мүнөзгө ээ экенин, ошондой эле анын чынчыл, ишеничтүү жана таза адам экенин билчү. Көп өтпөй ал Абу Талиб менен Пайгамбарыбыздын сүйлөшкөндөрү Азирети Хадичага жетет. Дароо Пайгамбарыбызга кабар жөнөтүп чакырып, Пайгамбарыбызга мындай дейт: «Мен сени Шамга бара турган кербениме. Башчы кылып жиберүүнү туура көрдүм. Сенин бүт эл журт билген өзгөчө сапаттарга ээ, чынчыл, ишеничтүү экениңди билем. Ары буга чейин эч кимге бербеген чоң акы төлөп берем. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Хадичанын сунушун Абу Талипке билдирет. Төбөсү көккө жеткен Абу Талип сүйүнчүнөн: «Бул Аллахтын сага ыроологон ырыскысы», – деп айтат. Абу Талип төлөнүүчү акыны макулдашпастан мурун жолго чыгууну туура көрбөй, алдын ала пайгамбарыбызды Азирети Хадичага барып, муну сүйлөшүп алуусун айтат. Бирок пайгамбарыбыз мунун кажети жок экендигин айтат. Анда Абу Талип Азирети Хадичага өзү барып: «О Хадича, угушубузга караганда, паланчаны эки төөгө жалдапсың. Биз Мухаммадка төрт эркек төө акы берүүңдү сурайбыз», – дейт. Пайгамбарыбыздай аябай ишеничтүү, чынчыл жана таза адамдын табылганына кубанган Азирети Хадича: «Э, Абу Талип, сен өтө аз, жанга жаккан акы сурап жатасың. Мындан да көбүрөөк акы сурасаң деле, мен макул болмокмун», – деп жооп берет. Абу Талип Азирети Хадичанын сөздөрүнө аябай ыраазы болот. Азирети Хадича кулу Майсараны пайгамбарыбызга жардамчы кылып дайындап, ага: «Мухаммад сага кандай буйрук берсе, дароо аткарасың. Бир сөзүн эки кылбастан, кыңк этпей баардык иштерине жардамдашасың жана анын ар абалынан мага кабар бересиң». Ошентип, кербендин жолго чыгуусуна баардык даярдыктар көрүлүп, сапарга аттанууга толук даяр. Абу Талип бала бакыра, урук туугандары менен чогулуп, пайгамбарыбызды узатууга келет. Кербендегилерге пайгамбарыбызга көмөкчү болууларын өтүнүшөт. Мына ошентип, кербен жолго чыгат. 3 айлык машакаттуу узак жолду басып өтүп, акыры кербен Шам жергесине жетип келет. Кербенге кошулгандардын ар бири Бусра базарынан ыңгайлуу жерлерге соода кылуу үчүн оокаттарын жайгаштырып, чатырларын курушат. Ааламдын мырзасы болсо ошол жердеги монастырга жакын жайдагы зайтун дарагынын астына келип орун алат. Кечил Настура жана пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз Шамга биринчи жолу келген убактагы монастырда кызмат кылган кечил Бахира каза болуп, ордуна Настура деген кечил өткөн эле. Тээ алыстан келе жаткан кербенди терезеден байкап турган кечил Настура зайтун дарагынын астынан орун алган пайгамбарыбызды көз жаздымынан өткөргөн жок. Мурунтан тааныш болгон Майсараны чакырып, андан зайтун дарагына келип түшкөн адам ким экендигин сурайт. Майсара: «Ал меккелик, Курайш уруусунан болот», – деп жооп берет. Настура таң кала бир саамга терең ойлонуп турду да, Майсарага күтүлбөгөн бир сөз айтат: «Бул зайтун дарагынын астына ушул убакка чейин пайгамбардан башка эч ким токтогон эмес». Кечил дагы бир аз ойлонуп турду да, «Анын көзүндө бир аз кызгылт белгилер байкалабы?» – деп сурады. Майсаранын «Ооба» деген жообун уккан кечил иликтөөсүн бекемдейт: «Ал анда пайгамбар болгондо да, пайгамбарлардын акыркысы», – деди. Мындай күтүлбөгөн жаңылыкты уккан Майсара уккан кулагына ишене албай, таң калып, оозу ачылып, келечектеги пайгамбардын кызматында болуу бакытына жеткенине төбөсү көккө жете сүйүнүп, бүткүл денеси чымырап, толкунданып турду. Албетте, кечилдин айткандары дагы кулагына күмүш сыргадай тагылды. Ошентип, баары сата турганын сатып, ала турганын алып, аяк этегин жыя башташат. Карашса, пайгамбарыбыздын соодасы. Эң ийгиликтүү жана жемиштүү болуптур. Кербендегилердин баары буга таң калышат. Шамда өз милдетин бүтүргөн соода кербени кайра Меккени көздөй жолго чыгат. Периштелер көлөкө кылууда. Кербен куйкаланган кум үстүндө Меккени көздөй жол тартты. Күндүн ысыгы чөлдүн кумун тим эле кууруп жаткандай. Бирок бул эмне деген шумдук? Майсара өз көзүнө ишене албай, көздөрүн улам ачып жумуп жатты. Чындап эле бул өңүбү же түшүбү, же көзүнө ушундай көрүнүп жатабы? Бирок андай эмес. Бул түш да, кыял да эмес эле. Көрүп тургандары ап ачык чындык эле. Эки периште булут көрүнүшүндө ааламдын мырзасын, саллаллаху алейхи вассаламды, күндүн ысыгынан тосуп, көлөкөлөп баратышты. Майсара толкунданган ордунда тура албай турган абалга кирет. Күндүн ысыгы бул окуянын жанында анча таасир бербей калат. Бул эмне деген шумдук? Айрыкча мындан мурун улуу сырдын бир четин угуп калган Майсара көзү көргөнүнө ишене албай, ойго чөмүлүп баратты. Балким, кечил Настуранын айткандарын Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга айтсамбы деген ойлор дагы келди. Бирок өзүнө да толук сиңире элек бул керемет окуяны пайгамбарыбызга барып айтууга батына албады. Таң калганын, толкунданганын ичине сактап, бар күчүн топтоп, тышка чыгарбастын айласын кылып баратты. Ошентип жол жүрүп олтуруп, кербен Меккеден караганда көрүнө баштайт. Азирети Хадича дагы өз үйүнүн үстүндө курайштын аялдары менен чогулушуп, тээ алыстан келе жаткан кербенге көз салып турган эле. Башкалар сыяктуу ал дагы таң кала турган окуяга күбө болду. Келе жатышкан Майсара менен Мухаммад экен. А тиги Мухаммадтын, саллаллаху алейхи вассаламдын, үстүндөгүлөр эмне? Жөн эле көзүнө көрүнүп жатабы? Жок, ал да чындыктын дал өзүн көрүп жаткан болчу. Эки периште ааламдын сыймыгын күндөн калкалап келатышат. Хадича таң калып, бул укмушту жанындагы аялдарга көрсөтөт: «Карасаңар, тигине эки периште Мухаммадты, эки периште үстүндө көлөкөлөп келе жатышат». Кербен Меккеге кирип келет. Пайгамбарыбыз Азирети Хадичага товарларды тапшырат. Хадича да пайгамбарыбыз алып келген оокаттарды өтө кирешелүү баага сатат. Шам сапарында Майсара ааламдын мырзасынан өтө көп маанилүү нерселерди көрүп, көптөгөн баа жеткис нерселерди үйрөнгөн эле. Эң оболу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тазалыкка абдан көңүл бурушун, адеп ахлагынын кемчиликсиздигин, чынчылдыгын жана өтө жагымдуу достугун жана кечил Настуранын айткандарын Азирети Хадичага бир бирден төкпөй чачпай айтып берди. Азирети Хадичанын эми пайгамбарыбызга болгон алакасы күчөп, кызыгуусу дагы да артат. Көп күтпөстөн дароо өз көргөндөрүн жана Майсаранын айтып бергендерин абасынын уулу Варака бир Науфалга жеткирет. Варака илимдүү христиан болгон, бутпарастыкка тараптар эмес, акыйкатты билген, кадыр барктуу жана акылман аксакал бир киши. Ал дагы Азирети Хадичадан уккандарына таң калганын жашыра алган жок. Олуттуу көрүнүшү менен бир аз убакытка ойлонуп турду да, улуу бир ачылышты сүйүнчүлөгөндөй, бул кереметтүү окуянын сырын ачты: «Эгер сенин айткандарың чын болсо, анда Мухаммад бул үммөттүн пайгамбары экенинде күмөн жок. Мен негизинен көп убакыттан бери. Бул үммөттөн бир пайгамбар чыгышын күтүп жүргөн элем. Демек, анын убактысы жетип келген экен. Мындай жооптон Азирети Хадичанын жүрөгү кубанычка толот. Пайгамбарыбыздын Азирети Хадичага үйлөнүшү. Азирети Хадича ааламдын мырзасын кичинекей кезинен эле таанычу. Соода кербени менен Шамга жөнөткөндөн кийин аны дагы да жакшыраак тааный баштады. Азирети Хадича өзү жесир аял болгонуна карабастан, Курайш аялдары арасында өзгөчө кадыр баркка жана сыйга ээ аял болчу. Ошондой эле Аллах Жамил ысымы менен аялдарда өтө сейрек кездешкен сулуулукту дагы тартуу кылган. Эшигин канчалаган жуучу каккыласа дагы, эч бирине макул болгон эмес. Үй бүлө куруу маселесин кудум эле унутуп койгондой. Бирок айлаганча, Аллах жазган тагдыр сүйлөгөндө пенденин кепкенидей болгон каалоосу оозун жабат дегендей, мына бүгүн Аллах анын тагдырына бүтүндөй күтүлбөгөн өзгөрүштөрдү, чоң чоң окуяларды даярдап турат. Чексиз акылмандуу, даанышман Аллах Азирети Хадичанын ааламына илхам катары пайгамбарыбызды сунуштаган эле. Ар кандай ойлорго чөмүлүп жүргөн Хадича болуп өткөн окуядан жана пайгамбарыбыздын өзгөчө артыкчылыктарынан катуу таасирленди. Анын таптаза руху, жүзүндөгү жылмаюусу, берешендиги, ыкыластыгы менен чынчылдыгы анын кайталангыс инсан экендигин айгинелеп турду. Тагдыр аны кандайдыр бир улуу кадамга жетелеп жаткандай эле. Буга чейин Меккенин абройлуу, сый урматтуу улуктарынан келген жуучуларды кабыл албаган жана үй бүлө куруу жөнүндө эч ойлонбой жүргөн Хадичанын ааламы астын үстүн болуп, өзүнө өзү да түшүнө албай, жүрөгүндө үй бүлө куруу жөнүндө башка жагымдуу пикир, илхамдар келе баштады. Кудум эле бир угулбаган үн ага шыбырап жаткандай сезилди. Мына ошентип Аллахтан болгон дем, пикир, күч жана ой толгоолор менен ал өз чечимин өзгөрттү. Жазмышта бул эки адамдын жүрөгүнүн жылынуусу бар эле. Курайштын алдыңкылары менен байлары тагдырдын бул жазганын буза алышкан жок. Азирети Хадичадан келген сунуш. Ошентип баш кошуу тууралуу сунуш оболу Азирети Хадичадан келди. Ар намысына чаң жугузбагандыктан, жахилия доорунда да таза аял маанисиндеги Тахира ылакабына татыган Хадичанын сунушун айтып барган жакын курбусу Мунья кызы Нафиса менен пайгамбарыбыздын ортосунда төмөндөгүдөй маек болот. Эй Мухаммад, сенин үйлөнүшүңө эмне тоскоол болуп жатат? Менин үйлөнүүгө каражатым жок. Эгер бул маселе чечилсе, сага эң намыскөй, таза, сулуу жана сага татыктуу бир адам сунуш кылынса, сен кабыл аласыңбы? Ал ким? Хувайлиддин кызы Хадича. Бирок бул кандай болот? Ал жагын мен билемин. Андай болсо, макулмун. Нафиса пайгамбарыбыздын жообун Азирети Хадичага сүйүнчүлөп барды. Жоопту угуп, Азирети Хадичанын чексиз ыраазы болгондугу жана жан дүйнөсүндөгү бактылуулугу жүзүнөн көрүнүп турду. Нафиса менен чексиз кубанычын тең бөлүшүп, ага да терең ыраазычылыгын билдиргенден соң, пайгамбарыбызга: «О абамдын уулу, арабызда тууганчылык байланыш бар болгондуктан жана сени коомубузда эң таза, чынчыл. Ишеничтүү жана эң жогорку адеп ахлактын ээси болгондугуң үчүн сени менен баш кошууну туура көрдүм деген кайрылуусун жолдоду. Сени менен тууганчылык байланыш бар болгондуктан дегенге түшүндүрмө: Азирети Хадичанын теги жагынан пайгамбарыбыздын бабаларынан Кусай да биригет. Ошондой эле эне жагынан дагы Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын аталарынан болгон Лубай да биригет. Түшүндүрмөнүн аягы. Кайрылууну кабыл алган пайгамбарыбыз аны дароо Абу Талипке кабарлады. Абу Талип дагы бул күтүлбөгөн жаңылыкты иликтеп, Азирети Хадичанын алдына барып, баарын өз оозунан угуп билип келет. Үйлөнүү тою. Ошентип, Азирети Хадича менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баш кошууга макул болушуп, той өткөрүүгө даярдыктар көрүлө баштады. Тойду өткөрүү милдетин Азирети Хадича өз мойнуна алып, баарына кам көрүп, тойдун боло турган күнүн өзү белгиледи. Ошондой эле той дагы анын үйүндө өтмөкчү болду. Мына ошентип, белгиленген күн дагы жетип келип, той башталды. Пайгамбарыбыздын абалары, бала чакалары менен тойго чакырылган сыйлуу коноктор болушуп, Азирети Хадичанын үйүнө келишти. Бир нече кой союлуп, тамактар казандарда кайнап, баары шан шөкөт менен башталды. Конокторго тамактар тартылып, курсактары тоюп, баары көңүлдөрү ыраазы болуп олтурушканда, кезек эки тараптын аксакалдары сөз сүйлөй турган убакытка келди. Азирети Хадичанын атасы Фижар согушунда каза болгон. Ошого атасы катары абасы Амр бин Асад келген. Алгач эң улуу аксакалдарга сөз берилип, биринчи Абу Талип ордунан туруп сөз сүйлөдү: «Аллага шүгүр айтам. Ал бизди Ибрахимдин урпактарынан, Исмаилдин урпагынан, Маад атабыздын жолунан, Мудар атабыздын тукумунан жашоого алып келди. Эми негизги максатка токтолсок, баарыңарга белгилүү болгондой, инимдин баласы Мухаммад силерге тууган болот. Курайш жаштарынан бир да жаш аны менен тең тайлаша албайт. Баарынан акылдуу, шарапаттуу, чынчыл жана ак жолтой. Ооба, чындыгында байлыгы аз, бирок мал мүлк деген эмне? Келип кете турган нерсе. Бүгүн колуңда болсо, эртең жок дегендей, жөн гана колдун кири эмеспи? Аллахка ант ичип айтам, мындан ары анын шарапаты, мартабасы дагы да көтөрүлөт, мындан дагы өнүп өсөт. Азыр ал силердин кызыңардын колун сурап, ага махр, калың катары 20 эркек төө убада берип жатат». Абу Талип сөзүн бүтүрүп отургандан кийин, Азирети Хадичанын абасынын уулу Варака бир Науфал туруп сөзүн баштады: «Аллага шүгүр, ал бизди Абу Талип айткандай жаратты, ал тургай андан жогорку даражада жаратты. Биз да силер менен тууган урук, куда сөөк болууну каалайбыз. Эй, курайш коому, баарыңар күбө болгула, мен Хувайлиддин кызы Хадичаны Абдуллахтын уулу Мухаммад менен үйлөндүрдүм». Варака бин Науфал сөзүн бүтүрүп олтургандан кийин, Абу Талип Амр бир Асадты да сөз сүйлөсүн сунуштады. Амр дагы ордунан туруп: «Эй, курайш коому, баарыңар күбө болгула, мен да Хувайлиддин кызы Хадичаны Абдуллахтын уулу Мухаммад менен үйлөндүрдүм», — деди. Ошентип, ааламдын мырзасы менен шарапаттуу Азирети Хадича никелешип, күйөө жубай болуп жарыяланышты. Ал убакта. Пайгамбарыбыз 25 жашта, ал эми Азирети Хадича 40 жашка келип калган. Бул окуя пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдети берилерден 15 жыл мурун, тактап айтканда, биздин замандын 595-жылы эле. Тойдон кийин пайгамбарыбыз жубайы Азирети Хадичаны алып, Абу Талиптин үйүнө келди. Ал жакта да эл журтту чакырышып, эки төө союшуп, тамак беришти. Абу Талип төбөсү көккө жетип, маанайы шат. Мындай бактылуу окуянын урматына төөлөрдү сойдуруп, андан соң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Азирети Хадичаны чакырып, элге сый тамак тартуулады. Өзүнүн жанындай көргөн ааламдын мырзасын жубайы менен көргөндө кубанычы койнуна батпай, толкунданып, көздөрү жашка толуп: «Аллага шүгүр айтам, ал биздин бүт түйшүктөрүбүздү жеңилдетти», – деп, Аллахка чексиз шүгүр келтирип жатты. Пайгамбарыбыз менен ага эң алгачкы жубай болуу бактысына жеткен Азирети Хадича Абу Талиптин үйүндө бир нече күн калышты дагы, андан соң Азирети Хадичанын үйүнө кайтып келишти. Мындан ары бактылуу жашоолорун ушул үйдө өткөрүшмөкчү эле. Пайгамбарыбыз улуу Хадича деп атаган намыскөй жана таза жубайынын көзү өткөнгө чейин бир дагы аялга үйлөнгөн жок. Алар жашаган үйдө эң бактылуу жана бейпил күндөр өтүп жатты. Пайгамбарыбызга атасынан мураска эч кандай мал мүлк калбагандыктан жана абасы Абу Талиб дагы колунда жок, ага берер эч нерсеси болбогондуктан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Хадичага үйлөнгөнгө чейин далай кыйынчылыктарды көрүп, оор турмушту башынан өткөргөн. Бул куттуу никеден кийин Аллах аларга береке, молчулук, бейпилчилик насип кылды. Пайгамбарыбыз Хадичанын байлыгын соода сатыкка колдонуп, андан берекелүү киреше тапты. Бирок дүйнөлүк байлык, акча жана бийликке бир тыйынчалык дагы баа бербеген ааламдын мырзасы жупуну жөнөкөй жашоого умтулган. Анын жан дүйнөсү бүтүндөй аруу, ыйык сезимдер менен толо болчу. Дүйнө сүйүүсү ошол аруу сезимдердин ордун эч качан ээлей алган эмес. Ошентип, бул куттуу никеден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Азирети Хадича жети баланы тарбиялап чоңойтушту. Алар: Касым, Зейнеп, Рукия, Фатима, Умму Гүлсүм, Абдуллах, Тайип жана Тахир. Бири бирине болгон сүйүү, сый урмат, ыйык таза сезимдер үй бүлөнү дагы да нурдантып турду. Азирети Хадича пайгамбарыбыздан 15 жашка улуу болгонуна карабастан, өзүнүн таза жана улуу затына жараша ааламдын мырзасына абдан назик мамиле жасап, бүт нерседе баш ийип, аны жогору коер эле. Пайгамбарыбыз дагы жубайына чексиз ыраазы болуп, ага болгон сүйүүсү кайталангыс болчу. Ал тургай Хадичанын көзү өткөндөн кийин да ага болгон сүйүүсүн жана терең сый урматын жүрөгүнүн тээ түпкүрүндө түбөлүккө чейин сактады. Пайгамбарыбыз Хадичаны ар дайым эскерип, анын жогорку сапаттарын, камкордугун жана аябай чоң жардамы тийгендигин көп кайталап айтчу. Атүгүл Айша энебизге: «Мен Расул Акрамды жубайларынан бир гана Азирети Хадичадан кызганчумун», – деп айттыра турганчалык көп эскерип турган. Бирок кантип мындай улуу аялды эскербей коюуга болот? Пайгамбарыбыздын жети баласынан алтоосунун энеси, бүт баары ага душман болуп терс бурулушканда, анын көңүлүн жубатып, кареги менен тең айланып жанында болгон киши Азирети Хадича эле. Албетте, ушундай жогорку сапаттарга ээ аял. Ааламдын мырзасынын мактоосуна жана ар дайым эскерүүсүнө татыйт. Пайгамбарыбыздын Зайд бин Харисти азат кылуусу. Зайд бин Харис Калб уруусунан эле. 8 жашка толгон кезде энеси менен туугандарына зыярат кылганы барып, ал жерде согуш башталып калат дагы, бөлөк уруунун кишилеринин баскынынын учурунда туткунга түшүп калат. Туткундар базарында аны Азирети Хадичанын тууганы Хаким бин Низан көрүп калып, 400 дирхамга сатып алып, Меккеге алып келет. Азирети Хадича Зайдты жанына алып, үйүндө кызматкер катары багып алат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Азирети Хадича үйлөнгөндөн кийин да Зайд алардын үйүндө жакшы кызмат өтөп жүргөн. Расулу Акрам бул баланы аябай жакшы көрөр эле. Мына ошондон улам Азирети Хадичадан аны өзүнө берүүсүн суранат. Азирети Хадича эч ойлонбостон аны пайгамбарыбыздын кол астына тапшырат. Пайгамбарыбыз аны кол астына алаары менен дароо азаттыкка чыгарат. Анткени ал ар дайым эркиндикти жактырган, сүйгөн улуу киши эле. Пайгамбарыбыз кул акысына өтө маани берип, алардын баа жеткис азаттыгына урмат менен мамиле кылган. Бул өтүүчү жашоодон эң акыркы демине чейин анын бул кайталангыс улуу кулк мүнөзү жана өзгөчө сыпаттары ар дайым кемел даражада болгон. Зайд туткунга түшкөн маалда кичинекей эле бала болчу. Үй бүлөсү аны кай жакка сатылганын, кимдердин кол астында жүргөнүн билишпейт эле. Согуш башталып, ызы чуудан кийин эле аны таппай калышкан. Зайдтын ата энеси баласын күндө издей беришип, буттары тешилип, ыйлай беришип, көздөрүндө жаш да калбай калды. Атасы Харис үйүндө отура албай, көрүнгөн тешикти издеп, туш келген үйлөрдөн сурап, баласын издеп жүрдү. Кичинекей Зайд болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Азирети Хадичанын кол астында багылып, руху үй бүлөдөгү бактылуулукка, тынчтыкка жана нурга бөлөнгөн эле. Кудум эле ата энесин унуткандай көңүлү ток, пайгамбарыбыздын мээримине бөлөнүп, кудум өз атасынын жанында жүргөндөй жылуу уяда багылып жатты. Зайдтын турган жери аныкталды. Бир күнү Калб уруусунан бир нече киши Каабага зыяратка келишет. Эл катары жумуштарын бүтүрүп, Меккени аралап жүрүшкөн кезде капилеттен Зайдты көрүп калышат. Көздөрүнө ишенбей, жакын барып карашса, чындап эле Зайд экен. Абалын сурап, кантип бул жакка келип калганын сурашып, ата энеси аны издей берип, көз жашы калбай калганын төкпөй чачпай айтып беришет. Бирок Зайдтын көңүлү ток эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана Азирети Хадичанын мээрими аны бүтүндөй ата эненин мээримине муктаждыгын сездиртпестен, аны кадимки эле чоң кишилердей баалуу касиеттерге ээ кылып тарбиялап жатышкан. Зайд баарын угуп турду да, мынтип жооп берди: «Ооба, ата энемдин мен үчүн кайгырып жатышканын билемин. Аларга кабарымды жеткирип, бул нерселерди айткыла. Менде баары жайында. Үйүмдөн канча узак болсом да, өзүм жөнүндө шаардагы бир нече кишилер аркылуу кабар жибердим. Азыр ажылык кылынган жердин жанында, Байтуллахта олтуруп кызмат кылып жатам. Эми мени издеп, көз жаш төгүп ыйлашпасын. Күч коротуп, узак жол жүрүп, төөлөрдү ары бери чуркатышпасын. Аллахка шүгүр айтам, мен Маат атанын урпактарынан чыккан эң шарапаттуу,. Эң куттуу үй бүлөдө жашап жатам. Бул кабарды угаар замат Харис иниси Кабыланы ээрчитип, тыйын тыпырын чогултуп алып, Зайдты кайтарып алуу үчүн Меккеге келишти. Меккенин булуң бурчунан сураштырып отуруп, акыры пайгамбарыбыздын үйүн табышат. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам адаттагыдай аларды жылуу, жумшак тосуп алды. Харис пайгамбарыбызга карай мынтип айтты: «Эй, Курайш уруусунун урматтуу мырзасы, мырзасынын уулу, силер Каабанын кошунасысыңар. Байтуллахка алып келинген туткундарды байлоосунан бошотуп, курсактарын тойгузасыңар», — деди да, негизги келген максатын мынтип айтты: «Биз силер менен чогуу жашап жаткан уулубузга келдик. Сен бизден шартыбызга туура келген өлчөмдө кутулуу акысын айт, биз аны сага берип, балабызды алып кетели». Пайгамбарыбыз: «Балаңар ким?» — деп сурады. «Зайд бин Хариса», — деп жооп беришти. «Мындан башка өтүнүчүңөр барбы?» — деп сурады пайгамбарыбыз. Харис: «Жок, биз ушул маселе боюнча гана келдик», — деди. Анда пайгамбарыбыз: «Зайдты чакыргыла, эмнени кааласа, ошого макулбуз. Эми ал кул эмес, мындан ары кай жака барат, өзү тандасын. Эгер ал силерди тандап, силер менен кетем десе, мага эч кандай акы төлөбөстөн алып кете бергиле. Эгерде мени тандаса, Аллахка ант, мени тандаганды эч кимге алмаштырбайм», — деди. Харис менен иниси пайгамбарыбыздын бул сөзүнө абдан ыраазы болушуп: «Сен бизге ынсаптуу мамиле жасадың», — дешти. Бир аздан кийин Зайд чыга келди. Пайгамбарыбыз: «Буларды тааныйсыңбы?» — деп сурады. Зайд: «Бул менин атам, а бул менин абам», — деп жооп берди. Анда пайгамбарыбыз: «Зайд, сен менин ким экенимди билесиң, сага болгон мээримимди да көрдүң. Эми өз ыктыярың: кааласаң, мени менен кал, кааласаң, атаң менен чогуу кет, тандоо сеники», — деп Зайдты өз каалоосуна койду. Зайд баарына көз чаптырып чыкты дагы, мындай жооп берди: «Мен сени эч кимге алмаштырбайм, сен менин атам менен энемдейсиң». Уулунан мындай жоопту күтпөгөн Харис таң кала, ачуусу келип: «Бул эмне деген шумдук? Демек, сен үчүн кул болуу азат болуудан, ата энеңден жана өз журтуңдан дагы жогору турат экен да, э?» Бирок Зайд атасы ойлогон ойдо эмес эле. Атасын сүйүү көздөрү менен тигиле карап, мындай деди: «Атаке, мен бул кишиден ушундай нерселерди көрдүм дейсиң, эми аны эч кимге алмаштырбайм». Ошентип кичинекей Зайд пайгамбарыбызга болгон сүйүүсүн жана берилгендигин далилдеди. Тагдыр ага нурдуу жана жаркыраган келечек даярдап жаткан. Жогорудагы абалы тагдырдын ага алгачкы сүйүнчүсү болчу. Пайгамбарыбыздын Зайдты асырап алуусу. Пайгамбарыбыз Зайдтын мындай терең берилгендигине дароо жооп кайтарды. Аны дароо колунан кармап, курайыштар жашаган Хыжыр деген аймакка алып барды да, элге мынтип кайрылды: «О, калайык калк, о, эл журт, силер күбө болгула: мындан ары Зайд менин уулум болот, мен ага мурасчымын, ал да менин мураскорум болот». Бул меккеликтердин бирөөнү асырап алууда ар дайым аткарышкан адаты болуп, салтка айланып калган эле. Пайгамбарыбыз да бул каадага баш ийип, Зайдты асырап алды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мындай кылганына ишене албай турган Зайд кубанганынан төбөсү көккө жетти. Пайгамбарыбыздын Улуу адам экенин түшүнгөн атасы Харис да башында уулуна ачуусу келген болсо да, кийин баарын таразылап, баамдап, баласынын айткан сөздөрүнөн жана пайгамбарыбыздын нурга толгон жүзүнөн Зайд эң куттуу жана ыйык үй бүлөдө жашап жатканын түшүндү. Көңүлү ток, ыраазы болуп, өз журтуна кайтты. Ошентип, ушул окуядан кийин баары Зайдка Мухаммад уулу Зайд деген ат менен кайрыла башташты. Кийин пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдет берилгенден кийин балдарына өз аталарынын аты менен кайрылуусу буйрук кылынды. Мына ошондон кийин Зайдты кайра Зайд бин Харис деп чакыра башташты. Аллах бул маселе боюнча улуу аятта мындай дейт: «Балдарыңарды өз атасынын аты менен чакыргыла, Аллах алдында бул туурараак болот. Эгер алардын аталарын билбесеңер, анда алар диндеш бир тууганыңар жана досуңар болот. Аларды бир тууганым же досум деп чакыргыла». Азирети Умар уулу Абдуллах разиаллаху анху бул маселе тууралуу мындайча баяндайт: «Биз «Балдарыңарды өз атасынын аты менен чакыргыла» деген аят түшкөнгө чейин Зайдты Мухаммад уулу Зайд деп чакырчубуз. Айрыкча бул аят менен Аллах асырандыларга мурас берүү жана мураскор болуу маселесин дагы жокко чыгарды». Азирети Зайд пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдети берилгенден кийин Азирети Хадича жана Азирети Алиден кийин мусулман болуп, үчүнчү мусулман болуу сыймыгына жетет. Расулу Кибриябыз Зайдты абдан жакшы көрөр эле. Кээде ага: «Э, Зайд, сен азаттыкка чыккан бир тууганыбызсың», — деп аны эркелетип коер эле. Кийин Расулу Акрам бул улуу инсанды Умму Айман менен үйлөндүрөт жана алардан өзү аябай сүйгөн, көпчүлүк учурда ийниде көтөрүп жүргөн Азирети Усама дүйнөгө келет. Курайыштардын Каабаны кайрадан куруусу жана пайгамбарыбыздын башчылык кылуусу. Ааламдын мырзасынын 35 жаштагы кези. Бир күн Курайш уруусу чогулуп, Каабаны жыгып, кайрадан куруп чыгууну чечишти. Анткени көп жылдардан бери көңүл бурулбай келгендиктен, жамгырдан пайда болгон селдер араң турган дубалдарын жеп, урата баштаган. Үстүндө чатыры да болбогондуктан, жамгыр ичине жаап, тээ пайдубалына чейин сиңип, Кааба аябай эле аянычтуу абалда болчу. Анын үстүнө эң акыркы жолу аккан селден Каабанын дубалдары урайын деп калган эле. Курайыштар мындан санаа аркап, коркуп да жатышты. Дагы бир күнү бир аял Каабага жакын турган харамда от жагат. Ал от алоолонуп күйүп, чачырандылары Каабага учуп барып, үстүндө жабылып турган жабуусу өрттөнүп кетет. Андан сырткары кийинчерээк Каабадан баалуу буюмдар уурдалып кетти. Курайыштар чогулушуп, дароо Каабаны кайрадан жаңылап куруу ишине киришмей болушту. Курулуш тетиктерин ташыган кеме. Курайыштар Каабаны кантип жана эмне менен куруу керектигин талкуулашып жатышты. Аңгыча Египеттен Жиддага бараткан Византиянын кемеси Жиддага жакын жердеги жээкке келип токтойт. Ал кеме ак таш, тактай жана темир ташып баратыптыр. Булар Каабаны курууга керек болгон, курайыштар издеп таппай жүргөн нерселер болчу. Алар дароо бир нече кишини кемеге жиберишет. Алар барып, кемедегилер менен сүйлөшүп, Каабага керектүү баардык нерселерди сатып алышты. Ошону менен бирге кемедеги соодагерлерге Меккеге ээн эркин кирип, оокаттарын бажы салыгын төлөбөстөн сатып алуусуна. Кепилдик беришти. Анткени мындан мурун меккеликтер сырттан келген соодагерлерден салык алышаар эле. Кемеде Бакум аттуу византиялык архитектор дагы бар эле. Аны менен да сүйлөшүп, Каабаны курууга жардам берүүсүн суранышты. Ошентип, Каабанын түзүлүшүн византиялык Бакумга, ал эми жыгач ишин Меккеде турган египеттик жыгач уста жасамай болду. Дубалдарды бөлүштүрүү. Каабанын дубалдарын таш менен өрмөлөп куруу ишин курайштар өз ара чучу кулак тартышып бөлүштүрүштү. Натыйжада Каабанын Шам тарабын Хатыйм жана Хыжыр тарабы, Абдуманаф менен Зухра уулдары, Йемен бурчу менен Хажарул Асват бурчунун ортосун Шахым, Жахым, Жумах жана Амир уулдары, ал эми Сафа менен Ажият бириккен Йемен тарабын Махзум менен Тайим уулдары курмай болушту. Меккеде жер титирөө. Ар бир уруу өзүнө бөлүнгөн жактын дубалын бузуп жаткан эле. Кыбыра олтуруп, Ибрахим алейхисалам курган пайдубалга чейин жетишти. Андан ары бири бирине жабышып калган төөнүн өркөчүндөй жашыл таштар көрүнө баштады. Дагы тереңирээк казууга ниеттенишкен эле, бирок каза алышпады. Араларынан бирөөсү жашыл таштарды казайын дегенде, капилеттен Меккенин силкине баштаганын көрүштү. Баары жүрөктөрүн кармай коркушуп, Каабаны андан ары казууга уруксаат жок экенин түшүнүштү. Уруулардын ортосунда түшүнбөстүктүн чыгышы. Баары өзүнө бөлүнгөн жакка таш ташып, өрмө иши кызуу жүрүп жатты. Дубалдар урулуп, бийиктеп олтуруп, Хажарул Асват ташы коюла турган жерге жетти. Бирок бул куттуу ташты орнотууда уруулардын ортосунда түшүнбөстүк чыкты. Куттуу ташты дубалга орнотуу эң шарапаттуу иштердин бири болуп, ага эң шарапаттуу, кадыр барктуу адамдар татыктуу эле. Мына ошондон уруулардын баары ташты коюуга өздөрүн эң ылайыктуу көрүп жатышты. Ошентип олтуруп, талаш тартыш улам күчөп, жумуш да токтоп калды. Уруулар арасында согуштар эми гана тыйылып, ар ким өзүн мактап, менменсинип турган учурда алардын бир жыйынтыкка келүүлөрү абдан кыйын иш эле. Урушуп олтурушуп, ал тургай согушууга дагы ант ичип жиберишти. Чынында абал өтө курч, согуш чыгып кетүүсү дагы толук мүмкүн эле. Эгер согуш чыкса, кайра эле канчалаган адам каза болмок, кан төгүлмөк, мал мүлк уурдалмак. Бул кырдаалга чара табуу зарыл эле. Ошентип, талаш тартыштын айынан эч ким бири бирине моюн сунбай, жумуш токтоп, 4-5 күн иштебей күтүп отурушту. Андан кийин баары мындай абалда чара табылбастыгын баамдап, Харам мечитине кайрадан чогулушту. Бирок кайра эле ошол уруш, талаш тартыш. Тынчтыкты сактап калган сунуш. Чогулгандардын арасында бул маселени чечүүгө салым кошуу үчүн чакырылган аксакалдар дагы бар болчу. Алардын бирөөсү Абу Умайя деп аташкан Хузайфа бин Мугира: Талаш тартыштан эч кандай маселени чече турган майнап чыкпасын түшүнгөн аксакал ортого чыгып, тегеректеп тургандарга мынтип кайрылды: «Эй, курайш элдери, мынтип тартышкандан пайда жок, бул менен маселе чечилбейт. Андан көрө мындай кылалы». Колу менен Бани Шайба эшиги жакты көрсөтүп, сөзүн улады: «Менин сунушум: азыр бул турган эшиктен ким кирип келсе, ошону казы шайлагыла. Ал өкүм чыгарып, бул ишке чекит койсун». Абу Умайянын күтүлбөгөн бул сунушун тараптар олку солкусуз кабылдашты. Чынчыл Мухаммад келе жатат. Ошентип баары ызы чууну токтотушуп, эшиктен ким кирет экен дешип карап олтурушту. Баарынын оюнда бир эле суроо бар эле: эшиктен ким кирип келет болду экен? Уруулардын ортосундагы мындай чоң чыр чатакка кандай чара табат болду экен? Баардык урууларды кантип ыраазы кылып, бул маселени чечет болду экен? Баары эшикке тигиле карашып олтурганда, эшиктен бир адамдын кирип келе жатканы көрүндү. Чогулган курайыштар аны көрөрү менен баарынын жүздөрүндө жылмаюу, кубануу пайда болду. Өзүнө жарашкан бою жана байсалдуу басышы менен кирип келген ал адамды дароо таанышып, кубанышып: «Бул чынчыл адам, бул Мухаммад, биз анын берген өкүмүнө ыраазыбыз», – дешти. Ооба, кирип келген киши пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эле. Өмүрүндө эч бир жалган айтпагандыктан, чынчыл Мухаммад деген атка конгон болчу. Эми жанагы кабагын бүркөп, ызы чуу кылып талашып жаткан курайыштардын жүзүндө жылмаюу пайда болду, анткени пайгамбарыбыздын адилеттүү өкүм чыгараарын билишкен. Анын мына ушундай учурда бул жерге кирип келүүсү дагы кокустук эмес болчу. Бул менен ал келечекте улуу жана акыркы пайгамбар болуп, дүйнө жүзүнө адилеттүүлүктү жана тынчтыкты орноторуна чоң ишарат эле. Баары пайгамбарыбызды тегеректешип, абалды ага түшүндүрүштү. Пайгамбарыбыздын зээни да жүрөгүндөй таза, тунук эле. Туура чечим чыгарууда көпкө күттүрбөстөн мынтип буйруду: «Мага бир кездеме алып келгиле». Дароо кездеме алып келишти. Бир риваятка караганда, ал кездеме Валид бин Мугиранын кийими болчу. Башка риваятка таянсак, пайгамбарыбыз өзүнүн үстүнө жамынган сырткы кийимин кездеме катары колдонгон. Ааламдын мырзасы алынып келинген кездемени жерге жайды. Баары аны тегеректешип, бул эмнеси болду экен дегендей карап, түшүнө албай турушту. Бир аздан кийин өтө адилеттүү жана акылмандуу чечимге күбө болушту. Сүйүктүү пайгамбарыбыз акырын кездемени жерге жайып, ары жакта турган куттуу таш Хажарул Асвадты көтөрүп, кездеменин ортосуна койду. Андан соң баарына карап: «Ар бир уруудан бир киши чыгып, бул кездеменин ар бир учунан кармасын», – деди. Мына эми баары иштин жайын түшүнүштү. Мындай акылмандуу чара эч биринин оюна дагы келген эмес. Баары бирин бири карап, ыраазы болуп, ар бир уруудан бирден киши чыгып, кездеменин ар тарабынан кармашып, таш коюла турган жерге чейин көтөрүштү. Андан кийин Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам куттуу ташты өз колу менен кармап көтөрдү дагы, дубалга орнотту. Карап тургандардын баары ушундай эле жөнөкөй, адилеттүүлүк менен бүтө турган чечимге таң калышып, ыраазы болушту. Андан ары иштерин ынтымак менен улантышып, дубалды таштар менен тургузушуп, Каабаны куруу иши ийгиликтүү аяктады. Ошентип Аллахтын элчиси уруулардын ичинде согуш чыгып кетүүсүн, бири биринин канын төгүүсүн алдын алды. Бул ошол жердеги бүт аксакалдардан, тажрыйбалуу адамдардан дагы даанышман экенин, ошондой эле Кудайдын кудурети менен кубатталганын көрсөтүп турду. Ибни Аббас разиаллаху анху азиреттеринин риваяты боюнча, пайгамбарыбыз Хажарул Асвадты орноткон күн дүйшөмбү күнү болчу. Хажарул Асвад дегенге түшүндүрмө: түсү кара болгондуктан Хажарул Асвад, кыргызча мааниси кара таш деп аталган. Бул куттуу таш Каабанын чыгыш бурчунда жайгашып, жерден 1,5 метр бийиктикте, эшикке жакын бир жерге орнотулган. Үч чоң жана бир канча майда бөлүкчөлөрдөн турат. Айланасы күмүш менен оролгон. Дагы бир башка аталышы — Рухул Асвад. Бул куттуу таш Азирети Ибрахим алейхиссаламга Азирети Жабраил периште тарабынан алып келинген асмандык таш. Кааба дубалына орнотуудан мурун Абу Кубайс деген тоодо сакталган. Бир риваят боюнча, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен пайгамбар болуштан мурун Меккеде мага салам берген ташты дале болсо билем, тааныйм», — деп Хажарул Асвадка ишарат кылган. Бир күнү Азирети Умар бул ташка жакын барып өпкөн соң мындай деген: «Сенин зыяны да, пайдасы да болбогон таш бөлүгү экениңди өтө жакшы билем. Эгер Расул Аллахтын сени өпкөнүн көрбөгөнүмдө, сени такыр өпмөк эмесмин». Пайгамбарыбыздын Азирети Алини жанына алуусу. Мырзалардын мырзасы 36 жашта, биздин заманыбыздын 607-жылы Меккеде адаттагыдай эле кургакчылык менен каатчылык өкүм сүрүп турган кез. Суусуздуктун айынан жашоо тиричилик кыйын абалга түшүп, баары эптеп күн көрүп жаткан мезгил. Мындай оор шартта жашап жаткан үй бүлөлөрдүн бири Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын абасы Абу Талиптин үй бүлөсү болчу. Мунун баарын көрүп турган Пайгамбарыбыздын көңүлү мээрими төгүлүп, боору ооруп турду. Анткени аны кичинекейинен өз атасындай багып коргогон, жашоосунда эң сүйүктүү адамдардын бири болгон абасы Абу Талиптин жакшылыктары эч унутулгус эле. Албетте, мындай жакшылыктарга жооп кайтаруунун убактысы келип жеткен болчу. Өз абасы кыйналып жатса, кантип эч нерсе кылбастан карап турмак? Дароо турмушу дурусураак абасы Азирети Аббаска келип, Абу Талиптин оор турмушун бир аз болсо да жеңилдетиш үчүн ага жардам бериш керектигин айтты. Азирети Аббас Пайгамбарыбыздын сунушун олку солкусуз кабыл алды да, экөө Абу Талиптин алдына барышты. Алардын максаты Абу Талиптин үйүндөгү бала бакырасынын бир экөөсүн үйлөрүнө алып кетип, абасынын жүгүн жеңилдетүү болчу. Өз боордошторунан мындай айкөлдүктү жана берешендикти көргөн Абу Талип төбөсү көккө жетип ыраазы болот. Өз ара сүйлөшүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Алини, Азирети Аббас болсо Азирети Жафарды алып кетмей болушту. Ал кезде Азирети Али 4 же 5 жашка толгон кичинекей бала эле. «Мен эң жакшы адеп ахлакты толуктоо үчүн жиберилдим» деген пайгамбардын карамагына өтүү, аны менен чогуу жашап, анын жанында чоңоюу Азирети Али үчүн алмаштырылгыс жана баа жеткис даража болчу. Кичинекей кезинен баштап ааламдын мырзасынан тарбия алып, Пайгамбарыбыз исламга чакырганда дароо кабыл алган бала эле. 9-10 жаштарында исламды кабыл алган Азирети Али алгачкы мусулман бала деген шарапатка ээ болгон.